Белоруссиядан урдалган 45-тен ашыгуна кыргыз мамлекетинен табылды. Алардын көбү жол тандабастар. Уналар алгач Орусиядан Казакстанга алынып келип, андан бери кыргыз мамлекетине жеткирилген. ИИМдин маалыматы боюнча Орусиянын аймагында уналарды урдоо менен алектенген кылмыштуу топ бар. Анын курамы Орусиянын жана Орусияда жүргөн кыргыз мамлекетинин жарандарынан турат. Бул боюнча кылмыш жоопкерчилигине шектүү катары 19 адам тартылган. Анын ичинен экөө мамлекеттик органдардын жооптуу кызматкерлери. Ал эми 11 жаранга карата сот тарабынан камакка алуу чечими чыгып, шектүү 3 жаранга издөө жарыяланган.